А, мына, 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 айландыр, а. Айда, давай, айда. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу катталуучулар, биздин каналдын көрүүчүлөрү. Донеде эки кара атты көрсөтөбүз, туугандар. Ош Кеңеш айылы. Бул чыгарылышта Доне бир жакшы аттарды алып келип, туугандар, маалыматын берем деп даяр турат. Дони Палван ушул жулоологон чоң аттар бүгүнкү чыгарылышта чыгат, достор. Анда эмесе алдыда маалыматты алып баштайлы. Дони, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандай, Дони Палван? Ден соолук кандай? Иштер болуп атабы, Дони? Жакшы. Бишкекке барып келип койдуң. Кудай буйруса. Жакшы, аман эсен барып келдиңби, Дони? Кандай жаңылыктар бүгүнкү чыгарылышта болоюн деп атат? Жаңылыктар, кудай буйруса, ушу эки окшош ат. Окшош экен, а? Окшош. Алды арка. Алды аркасы. Арка позиция. Мына алдын көргөзүп баштапсың анда, а? Бул алдынан баштаса, кудай буйруса. Алды. По кличке Гектар. По кличке Гектар. Жоон ат экен, жоон ат экен. Гектар деп каяктан таап келдиң, Дони, бул атты? Немецкий неме, богатырь. Немецкий богатырь. Гектар деген. Кудай буйруса, бунун бою дагы бийик, 1.70. 70 бар, а? 1.70 бар, кудай буйруса. Анан бул дагы топко, ошо жылоосу күчтүү, топко бул жарып кирет. Наркы бой пасак жол. Ол аркага. Ол аркага иштейт. Көтөрүп берет. Ол көтөрүп берет. Эч кулакты алган болсо, мынадан мурун чыгып кетет, бирок наркы. Бирок айланыштары жакшы экен, а? Айланыштары жакшы. Айланган тарбиясын келтирген окшойсуңар. Токто, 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 Дони, эми көрөлү. Аттын жашы кандай? Аттын жашы жазга 7 жаш болот. Жазга 4 асы. Кандай породадагы жылкы Гектардын? Эми породасы калыс элдин алдына коюлуш. Элдин сынына коюлу, а? Аралашмасы бар. Аргын деген, аргын. Аргын. Бирок бою бийик экен. Бою бийик. Каяктан келди? Бул өзүбүздө эле, ушул жерде экен. Ушул жерде эле, Ошто эле, а? Оштун өзү, Оштун. Ишеничтүү ат. Ишеничтүү, мындай топко кириш чыгыштары кандай? Тобу. Ооба, топко да кириш чыгыштары какканыңда эле. Жылоолору көрүнүп турат го өзүчө. Мына, достор. Какканыңда эле башын көтөрүп. Баягындай чуркаштары жеңил экен, а? Айландырып чапканда азыр элдер деле байкады болуш керек. Бир мындай өзүн айландырып көрчү оңго солго поворотторун. Ордунан айлангандары. Капкара, чум кара. Атты көрүп турасыздар, достор. Болду, Дони, болду. Эми ден соолугун бир айтып бербейсиңби? Кандай аттын минус жактары барбы, жокпу? Кудай буйруса, ден соолугу, ака, биз мындай да алып аткан атты текшеребиз. Даталоо полный текшерип, анан алабыз да. Анан кийин если аттын бутанда экен, мындай экен деп комментарийге жазгандар, если ушул эки аттын бир жеринен дефект тапкандар болсо, келе берсин, атты бекер берем менчи. Бекер бересиң. Ден соолугунан дефект таба турган болсо, бекер берем. Анан мына бул жери жалдын үстү, бул баягы бир аз кароо жок болуп калып, үстүнө мындай малдын акурuna байлап койгон экен да. Тийип калыптыр, а? Кырып кетиптир. Кырып кеткен бул жеринчи. Ошол эле атак, башка жери ат. Кудай буйруса, жооп берем. Жооп, а? Жооп берем. Жылоолору жакшы экен. Оозу жумшак. Оозу жумшак. Бир мындай алыска чабып кетсек кандай болот? Болобу? Өдө ылдый бир кое берчи, мындай аттын арышын бир көрөлү. Мына, туугандар. Тияктан жеңилдиги мына. Өзүңүздөр да байкап турасыздар. Айдачы. Жакшы, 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 эң сонун. Гектар деп өзүң койдуңбу, Дони? Гектар деп өзүм койдум. Үстүн бир көрсөтпөйсүңбү? Үстүн көрсөтөбүз. Үстүн көрсөтүп коелу, а? Мына аттын үстүлөрү. Полный. Дыхание жакшы экен. Дыханиясы деле жакшы. Алган адам кудай буйруса рахматын айтат, Замир ака. Алды арты комплект кылып алса кандай болот? Болот. Болот. Бунун баасы канча дейбиз? Бунун баасын эми ачыгын айтсам, ар кандай сурап неме кылып атышса, буну калыс элдин алдына эле коеюн деп чечтим. Белгилүү бир ценаны койсоң деле ар ким ар нерсе дейт экен. Элдин алдына эле коелу деп чечтим. Кандай, эл көтөрөбү? Эл көтөрүп сураганда Көтөрүлгөн беребиз. жерине чейин. Ооба, анан эми негизи эле өтө эле подсказка кылып айтып кое берейин, экөөнү, эки атты комплект кылып Казакстанга сурап атышат 5000ден экөөнүчү. А, 5000денби? Анан ошо ал соода дагы жакшы соода болду эле, эми элдин алдына коюп көрө берейинчи деп чечтим ачык элечи. Мага дагы экөө тең кымбат акчага келди. Экөөнү бир алыпсың да сонда? Экөөнү бир алдым, мээнет кылып, кыйрадан бери ошо даярдап атабыз экөөнү бери. Ооба, немеден, статустарыңан көрүп калып атам. Экөө Ат бастырып жүргөндөрүнү. Ооба, Кудайым буюрса. Ошондо мынанча деп баасы айтылбайбы мунун? Ооба, чала беришет. Чала беришет, а? Чала беришет. Болду, анда экинчи атты минесиңби? Экинчи атты минем. Бастыр. Достор, гектарды көрдүңүздөр, капкара гектар. Экөөнүн тең кашкасы жок экен, бири бирине окшош. Гектар бою чоң. Экинчи өмөргө келип калдык. Анда эмесе, туугандар, аттын болгонун көрсөтөйүн, аттын турушун силерге тартайын. Кое берчи, Дони, тартпай кое бер, кое бер, кое бер. Чуркайм деп атканда кое бер. Дагы бир кое берчи. Болду, туугандар, экинчи атка кезек келди. Аттын канча жашта экенин, ошол боюнча бир маалымат алып берейин. Буну ушундай ынтылып турат экен да. Бул Чуркайм деп. Бул дагы өтө өтө чып. Бул эмне деген кайманаты бар, Дони? По кличке Ураган. Ураган. Гектар менен Ураган чыгарылышты жаратып турган аттар экен. Эми Урагандын маалыматын бер, Дони. Так, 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 так. Урагандын маалыматы: бул жазга 5 жаш. Жазга 5 жаш. Жазга 5 жаш. Бою 1,65и бар. 1,65. Даже плюс чыгат, Кудай буюрса. Экөө ушунчалык окшош дагы экен аттар, а? Экөө бири бирине өтө көп келет, мындайча айтканда. Баягындай защитникти жазбапсың да, Дони, Ураган менен Гектар депчи. Так, так. Бул жана ушу ойноп. Ойноп калат экен. Поворотторун бир көрсөтүп койчу. Туугандар, комплект ат чыгып атат, комплект. Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп ата. Так, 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 так. Ушинтип эле ойнотуп, синтип жүрө берет. Ушинтип ойнотуш керек экен атты. Аттар кандай, сууту келдиби? Ооба, экөө тең жакшы эле сууттар, апарып чапса боло берет. Буларды экинчисин чабып көрдүңбү өзүң, Доня? Улактарын, ооба, экөөнү тең өзүм чабып. Экөөнү тең чабып көрдүң, а? Экөөнү тең. Мындан дагы чоң улакка дагы апарып салып көрдүм. Сенин сыныңан, экзамениңен өттү экөө тең, кудай кааласа. Экөө тең экзамен менен өткөн үчүн, анан кийин мен дагы рисковать этип, экөөнү чоң акчага алдым. Риск да риск, а? Ден соолугуна жооппу? Ден соолугуна жооп. Айтсам, ошо замирак аттан дефект тапкандар келе берсинчи. Болду, болду, болду. Сөзүм ачык. Мына, достор, эми аттын толук маалыматын силерге айтып атабыз. Буроолорун көрсөттүк, атты чуркаттык. Ураган. Атына заты жарашып, бир кимге насип кылса дагы бир жакшы аттардан болуп берсин биз демекчибиз. Бунун баасы канчага ойнот ошондо? Бунун баасы деле сыр боюнча, Замир ака. Сурай беришет. Сыр бойдон эле. Ооба. Бир алганым айтып дагы жаман көрүндүм, сата турганым айтып дагы жаман көрүндүм мен. Лучше мындай эле кылайын. Ооба. Реальный клиенттер чала берсин. Клиенттер алдыдагы номерге чала берсин анда, Доня. Сөздүн кыскасы десең, а? Сөздүн кыскасы, ошо ала турган адам сурайт. Кандай сөздөр барбы? Айта турчу бир. Айта турган сөздөр: эми заманыбыз менен тынч болойлу. Биринчи элечи. Эми Кудай буюрса, колдон келишинче элдерге жакшы нерселер тартуулаган аракет кылып атабыз. Ошо Аллах Таалам ушундай бир мээнетти берген экен бизге, ошо биздин дагы мээнетти эл баалаганына кыйла сүйүнүп, кубанычтамын мен дагычы. Жакшы комментарийлер, жакшы чалып сурагандар болуп атат, рахмат ошол адамдарга. Ошол. Рахмат, Доня, сага дагы. Бир кое берип коеюн эми, а? Бир коер дагы бул көрсөтүүнү биз жыйынтыктайбыз, туугандар. Аттарды жактырып, комплект алам дегендер номерге чалып байланышыңыздар. Донин номери 24 саат иштейт. Мына экинчи. Ат ушул болду. Абба эле чуркашы жакшы экен, чуркаш, сөз жок. Жүгүргөн ат ушунча эле болсо керек. Ооба, жакшы чуркайт экен. Болду, ишиңе ийгилик, а.